Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Менин атым Элдор Далиев. Биздин каналда сизди көргөнүбүзгө абдан кубанычтамын. Урматтуу достор, бүгүн сиздер үчүн окуу долбоорунун алкагында өткөрүлүп жаткан жаңы маанилүү китеп конкурсу боюнча маалымат берем. Достор, биздин каналды колдоо үчүн каналга жазылып, лайк басып, комментарийге эң жакшы пикириңизди жана досторуңуз менен бөлүшүүнү сунуштайбыз. Эгер даяр болсоңуздар, биз бүгүнкү видеону баштайбыз. Окуу долбоорунун алкагында 9-республикалык онлайн китеп окуу конкурсу өткөрүлүп жатат. Бул боюнча мен маалыматты Телеграм аркылуу окуп калдым жана сиздерге бөлүшүүнү пландадым. Конкурстун жалпы байге фонду 250 000 сом экен. Азыр сиздерге толук маалымат берип өтөм, көңүл буруңуз. Сынакка сиз жалпы окурмандар үчүн «Дудук» китеби менен катышсаңыз болот. Экинчи, мугалимдер жана ата энелер үчүн «Таяксыз тарбия 1» китеби менен, андан сырткары мектеп окуучулары «Маржан аралы» китеби аркылуу конкурска катышса болот. Катталуу онлайн тартипте болот экен. Ал эми конкурс дагы онлайн тартипте. Мына ушул сайттан каттоодон өтүшүңүз керек болот: www.okuu.biz.kg. Катталуу 6-майга чейин жүрөт. Сынакка катышуу акысыз. Сынактар качан өткөрүлөт десеңиз, 2022-жылдын 8-май күнү «Дудук» китеби боюнча саат 20:00дө онлайн тартипте, «Таяксыз тарбия 1» китеби боюнча 16:00дө онлайн тартипте, «Маржан аралы» китеби боюнча саат 18:00дө онлайн тартипте өткөрүлөт экен. Сиз конкурс боюнча толук маалыматтарды, кошумча маалыматтарды окуу долбоору Телеграм каналы аркылуу, андан сырткары Букхаус тармактык китеп дүкөндөрүнүн Инстаграм баракчалары аркылуу алсаңыз болот. Эгер китептер колуңузда бар болсо, жаңыдан сатып алуунун кереги жок экен. Ошол китебиңиз менен сайтка кирип, каттоодон өтүп, катышууга мүмкүнчүлүк болот экен. Эми көңүл буруңуз. Кандай белектер болот десеңиз, «Дудук» китеби боюнча конкурста биринчи орунга 30 000 сом, экинчи орунга 20 000 сом, үчүнчү орунга 10 000 сом. Андан сырткары «Таяксыз тарбия 1» китеби боюнча биринчи орун 30 000 сом, экинчи орун 20 000 сом, үчүнчү орун 10 000 сом. «Маржан аралы» китеби боюнча биринчи орун 20 000 сом, экинчи орун 15 000 сом, үчүнчү орун 10 000 сом экен. Андан сырткары Секом билим берүү жана өнүгүү борборунун курстарына жеңилдетүүлөр берилет экен. Сынак убакыттары боюнча маалымат берилди. Эми эгерде китептериңиз сизде жок болсо, Букхаус тармактык китеп дүкөндөрүнө кайрылышыңыз керек экен. Алардын Бишкек, Ош, Баткен жана Жалал Абад шаарларында филиалдары бар экен. Бул жерде телефон номерлери жазылган, мен азыр чыгарып коеюн. Мына, Бишкек шаарындагы, Ош шаарындагы, Баткен шаарындагы жана Жалал Абад шаарындагы. Ушул номерлерге кайрылып, китептерди сатып алып, конкурска катышып, жакшы натыйжаларга жетиңиз. Ал эми сурап билүү үчүн бул жерде WhatsApp номер экен, мына жазылган. Ушул номерге кайрылыңыз. Андан сырткары окуу долбоору Телеграм каналына жазылып дагы кошумча маалымат алууга болот экен. Достор, бул маалыматты мен Телеграм аркылуу окуп калдым жана китеп сүйөрмандарына жөнөтүп коеюн деп бул видеону даярдадым. Мен ойлойм, бул видео сиздер үчүн пайдалуу болду. Албетте, китеп конкурска катышып, эң жакшы натыйжаларга жетиңиз. Бул видео пайдалуу болгон болсо, лайк басып, комментарийге жакшы пикирди калтырып, досторуңуз менен бөлүшүүнү унутпаңыз. Ийгиликтер коштосун! Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин сак саламат жүрүңүздөр.